Drive'ға giriş үчүн Google'ға girebiz. Google'ға girgende Faberlic личный кабинет деп жазабыз. Личный кабинетибизге киргенибизден кийин мынал жактан кирип личный кабинет дегенге киребиз. Киргенибизден кийин мыналдай жакта Drive деген турат. Перейти в Drive дегенди басабыз. Басканыбыздан кийин бул жакта биздин Drive'та канча немебиз бардыгы ушул жакта көрүнүп турат. Мен 12% старший лидер экенмин. 4261 Drive бар экен. Мынал жакта карап туруп сохранить басып койсоңуздар болот. Ал эми бул жакта событияга кирсеңиздер, событияда бул жакта тапшырмалар бар. Буларды ар бирин карап туруп аткарсаңыздар, сиздердин драйвыңыздар көбөйөт. Драйвка 70% акция менен ICO'дун каражаттарын алсак болот экен. Тоннельный средствону алсак болот экен драйвка ушулар бизге берилет. Бул жакка челлендждерди аткарсаңыздар болот.